Урматтуу мусулман бир тууганым, эне деген зат. Эне калп айтабы? Эне калп айтпайт деп ойлойт элем. Бирок энелер да калп, жалганды сүйлөйт экен. Бирок энелердин калп айткандыгы, жалган сөзү ушундай ширин, өтө кооз калп айтат экен. Эне дайым жалган айтат. Эмне дейт? «Балам, жегин, мен ачка эмесмин», — дейт. «Сен жегин», — дейт. «Менин курсагым ток», — дейт. «Балам, мобу акчаны ала бер, мен муктаж эмесмин», — дейт. «Балам, сен кийингин, менин кийимим көп», — дейт. Балам, бул жуурканды жабын, мен үшүгөн жокмун», — дейт. «Мен ысып жатам», — дейт. «Балам, ыйлаба, кыздарым, ыйлаба, мен ооруган жокмун», — дейт. «Жакшы элемин», — дейт. Энелердин жалган сөзү ушулар экен. Аллахым, менин энемди жана мени угуп жаткан инсандардын энелерин бейиштеги эң улуу Хадича энебиз, Айша энебиздер менен бейиштин төрүдөн орун бергин. Тирүүлөргө узун өмүр бер. Өткөндөрдү өз рахматыңа алгын.